Кайсыл банк эле? Профи. Микрокредитный компания. Урматтуу туугандар, кыргыз элим, мынакей биздин чоңдордун жүзү Камчыбек Жолдошбаевдин банкы Небереси менен үйдөн чыгат. Үч небереси менен карантин убагында жол көчөгө чыгарып атышат. Мына, банктын чоңу бул киши. Өзүңүздү тааныштырып коюңузчу бери келип. Мен эч кандай банктын чоңу эмесмин. Мына ушул киши чыгарып атат, мына ушул киши чыгарып атат, анан бул киши чыгарып атат. Билебиз, сонун. Бүт азыр Фейсбукка чыгарам дагы. Жана уялчак депутаттын банкы экен. Кудайдан коркпогондор, кудайдан жетсин да. Силер коркпосоңор, ушундай кыласыңарбы, э? 5 жылдан кийин келген. Мына бир особняк болсо экен, бир алгыдай өлөсүңөр го ошо банкта. Мына элдин канын ичкендер ушулар. Мынакей, мына охранасы да турат бул жерде. Качпагыла, качпагыла, чындыктан качпагыла, чындыктан. Эмне урас, эмне урас? Сен эме жок, билдиңби? Эмне урас, эмне урас, э? Эмне, сен оруско урасың мени? Эмне, оруско урасың мени, э? Эже, урушпай, эже. Эмнеге оруско урасың мени?